Сонқы сааттарга қалынған жаңалықтардың түшкі топтымын тааныштырып эфирде абдумалик базарбаев болом ба? ош облусунун алай районундагы чоң бүлөлүү айылында 6 жашар кыз муздун алдында түшүп кетип көз жумду бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты кырсык кыз чана тээп жатканда болгон жерине алай районунан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин төрт куткаруучусу ички иштер министрлигинин бир кызматкери жана жергиликтүү тургундардан отуздан адам барып бөбөктүн сөөгүн муздун астынан чыгарып туугандарына өткөрүп беришкен бишкекте жол кырсыгы катталып эки киши каза болду бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди 21 биринчи январь саат жыйырма үч отуз чамасында алы токомбаев көчөсүндө түштүк магистрал киа саренто үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу катуу ылдамдыкта келе жатып рулду башкара албай калган унаа жарнак тактасын сүзгөн катуу соккудан унаа экиге бөлүнүп кеткен маалыматка караганда машинени 2004 жылы туулган кыз айда бара жатқан. Унада 4 жүргінші олған ғанын екө мерт кетип өтсіз жаңа 2003 жылы толғандағы бір қыз ғор қанада. Учырда тергөштері жүріп жатады. президент садыр жапаровтың тапшырмасы менен энергетикалық энергетикалык үші жеке ортомчу компаниялардың саны қысқарды. Бұл туралы президенттің басмасөз сөз Ербол эрбол султанбаев социалық тармақтағы баракчасына жазды анын айтусына қарағанды караганда бөлүштүрүүчү компаниялардың саны 28-ден 12-е қысқарды. Азыр қытапта электр энергиясын калкка жеткіру процесінде энергетикалық жеке ортомчу компанияларды садыр жапаров Жапаров ұшыл жылды май айынан башта белектер энергиясына болған тариф 0,177 тыйындан 1 сомға көтерілерін білдірген. 2023 жылдын гөз кыш мезгилине даярдык жананы өткөрүүгө байланыштуу энергетика секторындагы ішчарларды чараларды каржылоого 2022 жылы 15 миллиард 251 бүтүн ондон 3 миллион сом бөлүнгөн. Бул туурасында Финансы министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасына 1 миллиард 575 бүтүн ондон 5 миллион сом берилген. Бул чыгымдар калк үчүн жылуулук энергиясына тарифтерди мамлекеттик жөнгө салууга байланыштуу ишқана тартқан зиянды толықтауы қаралған. Бейік толу жетуі қиын аймақтарда жашаған қалққа электроэнергиясына төлі үшін 50 пайыздық жөлік болдың компенсациясына 148 бүтін ондың миллион сом қотырылған. Бүджеттік мекемелерге көмір жына отын сатуалыға 305 бүтін ондың 3 миллион сом берілген. Бүджеттен қаржылан ұйымдардың коммуналдық чарбаға байланышты ұчығымдарына 2 миллиард 403 бүтін ондың 7 миллион сом сарпталған эле бишкек жана ош шаарынын тестери үчүн отун ресурстарын сатып алууга ошондой эле Камбарата ата бир гэсине долбоордук изилдөө жүргүзүү жана даярдык көрүү иштерине бала Сару чакан гидроэлектр станциясын куруу долбоорун ишке ашырууга 10 миллиард 567,5 миллион сом өлчөмүндө бюджеттик насыя бөлүнгөн кыргызстандын мыйзамдарынын жана улуттук банктын ченемдик укуктук актыларынын талаптарын бузгандыгы үчүн жети алмашуу буйросунун лицензиялары убактылуу токтотулду бул тууралуу улуттук банктан кабарлашты жыйырма биринчи январдан төртүнчү февралга чейин азамат кеш акак плюс заман нурдин исхаки исхак сирус Group лицензиясы токтотулду ошондой эле 21 январдан отузунчу январга чейин чүй облусунда жайгашкан ислам кеш бишкектеги нурдан компания лтд Алмашу жайынын лицензиясы токтотулду кыргызстанда ишкерлер 3 миллион сомго чейин пайызсыз насыя алышат бул тууралуу улуттук банк финансы министрлигине шілтеме берүү менен билдирди финансы министрлиги дүйнөлүк банк жана азия инвестициялык банкы тарабынан қаржыланған кыргызстандын жеке жана финансы секторун шашылыш қолды толбору ишке ашырып жатат анын алкагында ишкерлерге насыя үстөк пайызсыз сом менен берилет мөөнөтү отуз алға чейин Салық қамыстандыру бойынша қарыз жоқ, еш жүргізіні жарым жылдан ашқан ашкан берілет. жылдық жүргіз жүгіртөсі 8 миллион сомго чейин жеткен ішкерлер, 1 миллион сомдон жылдық жүгүртүүсү 30 миллион сомго чейин жеткен ішкерлер, 3 миллион сомго чейин пайызсыз насиял алышат банктардан алса болот айыл банк Кереметбанк, керемет банк халык банк дос банк финансы банк капитал банк банк швейцария банкы бакай банк министрлер кабинетинин төрагасынын орынбасары басары эдил байсалов бишкекте сапатсыз имараттарды құрып башаламан ауалға келтирилгендердин аты жөнүн коомчулукка жарыялоону сунуштады Бұл тууралуу ал облустук мамлекеттик администрациялардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери менен болгон жыйында айтты байсалов мындай демилгени бишкек башкы архитектура ишканасынын мамлекеттик курулуштан борбор калаанын мэриясынын карамагына өткөрүү маселесин талкуулоо учурунда көтөрдү ал белгилегендей шаар буга чейин мындай тажрыйбаны башынан кечирип көрксүз архитектураны мурастап калган үйлөргө имаратты ким курган ким уруксат бергенин көрсөткөн жарнактарды илишибиз керек эл билсин деди байсалов министрлер кабинетинин төрагасы ақылбек жапаров бишкек башкы архитектура мэриянын алдында иштей тургандай концепциянын аяғына чыгарууну тапшырды эгер кайсы бир курулуш компаниясы бизнес планын башкы планын сунуштап 1-2 жылда үй салабыз десе куруп беришсин бирок мөөнөтүн кечеңдетип жатса анда санкция болушу керек учурда 72 үйдің үйдүн курулушу бүтпөй турат деди жапаров мына қауырлар менен жаңылыктардын топтомун жыйынтыктайбыз ош ұштығының малыматтық материалдарын расмий сайтыбыздан социалдык баракчаларыбыздан жана ютуб каналыбыздан күзөтүп тұрыңыздар.